Ассалому алейкум, кыргыз элим, баня салуучулар жана баняны пландап аткандар! Мына, 300 квадрат метр баня экен, чакан. Ушул жерди орноттук, 30у баштаганбыз, 31и бүттүк. Мына, майрамда эки дымоход чыгардык. Анан ушундай баня салгандар өзүңөрдүн бюджетиңерге пландасаңар болот. Мына, азыр бул жерге отопительный котел, өзүбүздүкү, фирманыкы, Алиарш койдук. Бойлер 800 литрлик, утепленный. Андан кийин парогенератор, анан теплый пол койдук общий. Баарын бүтүп, азыр 30у баштаганбыз, мына, 31и бүттүк. Буюрса, азыр жагып өткөзүп беребиз. Азыр от жакканда да видео обзор кылам. Бул жердин эмеси, материал, работасы менен баары 650 000 сом болду. Мына, парогенератор, бойлер, анан кийин отопительный котел. Ушу расходу ушундай болот да, минимальный.